Bir kança yolu mamleket başçı almaşkan prezidenttik parlamenttik başkaruuda katachılıktarga duşar bolgon baş mıyzamga tüzötüülördü girgizüü kızı talkulandı. Kengişmenin müçelörü prezidenttin joopkerçiligin güçötüü menen mamleket başçısı koomçuluktun aldında atkargan işine joopkerçiliktüü bolorun aytat. Bizdin kançka boyunca güçlü prezident gerek. Ben bunu 10 yıldan beri yazıp beretem, aytıp beretem, güçlü. Atügül bir üyü bürede ayağın başkarsa, özün başkarsa, baldarın başkarsa ne degen bolat? Oşon üçin G'de kim boyla mamleketti başkar için güçlü prezident gerek. Drakon bolup ketpegen, acıdar bolup ketpegen, oşoga protivest tura turgan güçlü parlament bolish gerek. Anan güçlü grajdandık koom bolish gerek. Кыргызстанда ушул үчөө тең болуш керек. Буга чейин конституция бир нече жолу алмашып, ал тургай 2016 жылы анын түп нускасы жоголуп да кетип чуу чыккан. Мамлекеттин негизги байлыгы эл болгону менен улам которула берип кадыр баркы кеткен баш мыйзамдан эл көңүл жылытарлык пайда көрбөгөнү бүгүнкү жыйында айтылды. Бүгүнкү коомдо азап тозокту тартып аткан жөнөкөй адамдар мамлекет тарабынан укугу тебеленип атат. Сот тарабынан укугу тебеленип атат. Ошон үчүн мына ал жердеги отургандарды мен катышып аткандарды мен чакырып кетет элем. Өзүбүздүн руханий, маданий байлыгыбыздын концептуалдыгын өзүбүздүн конституциябызда тактап көргөзүп алыш керек. Бул сердцевинный вопрос. Конституция всех народов. Экономический вопрос деген бул өмүр бою оңдолуп келген эмес. Биз бүгүн оңдойда оңдой иштеп атабыз. Бирок бизден кийинкилер дагы бул экономикалык стабилизацияга же болбосо кандайдыр бир өзгөрүүлөргө жетишиши мүмкүн эмес. Жаңы долбоор боюнча адам укуктарына тиешелүү болгон бардык беренелер кылда аткаралып, андагы айрым пункттарга өзгөртүүлөр сунушталууда. Ыйгарым укуктарды кантип биз тең так бөлөбүз, анткени мамлекеттин башы чыккан чыгып атпайбы. Мага көп болуп калды, сага аз болуп калды деп кыргыз айтканда устукан тарашып атат да биздин элита. Ошону биз токтотушубуз керек. Анан ошол жерде мындай, мисалы үчүн могу жерде мен айта турган нерсе, бул жерде механический подход болуп атат да, президентке 15 кетиптир, жогорку кеңешке 10 эле калып калыптыр депчи. Андай механический подходтун кереги жок. Ар бир мамлекеттик бийликтин өзүнүн функциясы бар. Өзүнүн жаратылышы бар, өзүнүн астына койгон милдети бар. Ошон үчүн биз садашпай эле. Адам укуктарына терс таасир этүүчү нормалардын баарын тең биз карап, жокко чыгарып, анан тескерисинче башка конституциялык укуктук практикаларды карап, башка мамлекеттин конституцияларын карап, анан азыркы иштеп аткан конституцияны да карап, эң алдыңкы укуктук ченемдерди биз киргизип, тескерисинче күчөтүп атабыз. Биздин секцияда иш жакшы жүрүп атат. Рахмат. Адам эркиндиги, укугу жана деп туруп жана сиздин эмени бир сөз менен кошуп кетсе болот. Бирок негизи эл түшүнүш керек. Азыр коомчулук угуп атат да журналисттерде. Баары бир бизде жоопкерчилик бар. Өлкөнүн туруксуз нукта келе жатканынын дагы бир себеби адилетсиз көз каранды сот тармагы. Соттук чечимдер акыйкат чыгып, көйгөйлөр калыс чечилмейинче элдин бийликке болгон ишеними жарыбайт дешет кеңешменин мүчөлөрү. Мүмкүн жогорку соттун төрагасын деле жалпы элдик шайлоо өткөрүп, анан кийин ошол мындай көз карандысыздыгын камсыз кылбайлыгы деген дагы бир вариант. Жогорку соттун төр кеңешин президумун курултайда бекитип, анан бүтүндөй сот бийлигин башка эки бийлик бутагына көз карандысыз кылып туруп, эл алдында жоопкерчилигин камсыз кылмай варианты да айтылып атат. Качан сот президенттин указын Америкада кылып туруп жокко чыгарып кое алат бизде? Качан ошондой өз алдынча болот дегенчи? Жөнөкөй юристтер деле соттандоого качышпай турган кылып туруп, юрист стажы бар адамдар сот болуш үчүн бир жылдык болсо да бир адилет баягы школа правосудия дедик беле, ошол сыяктуу бир курсту атайын окуса, тажрыйба алса, соттор кандай маселени чечиш керек, кандай чиеленген маселелерде кандай чечүүлөр бар, практикасын окуса да бир тажрыйба алса. Ошондой эле жыйында өлүм жазасын киргизүү, шайлоого барууну милдеттендирүү жана дүйнөлүк тенденцияны эске алып, англис тилин экинчи расмий тил катары кабыл алуу сунуштары да айтылды. Мисалы, биз азыр расмий тил катары орус тилин кабыл алдык. Бул туура убагында сунуш болгон жана туура чечим болгон деп мен эсептейм. Ушул орус тил аркылуу биз 10 ашык мамлекеттер менен кенен кесир сүйлөшөбүз. Алар менен эле ошол мына биздин элементарный мигранттарыбыз барып, ошол жакта иштеп, мисалы, карым катнаш түзүп, ошондой эле бизнесмендерибиз иштеп атат да. Бирок эгер биз ошол Европа, Америка Кошмо Штаты, Юго Восточ
Орталышына Азия жанагы экономикалык тигир мамлекеттерине чыгабыз десек, биз аларга тилекке каршы кыргыз тили же орус тили менен чыга албайбыз. Алар тек гана бир гана англис тили менен гана мындай жок дегенде мындай сүйлөшүү процесстерин жүргүзөт да. Ошол эле келишимдер, дүйнөлүк долбоорлордун тең баары тең бүт англис тилинде азыркы учурда ишке ашат да. Кеңешменин мүчөлөрү түшкү маалымат жыйынын өткөрүлүп, аткарылып жаткан иштер тууралуу жалпыга маалымдоо каражаттарына айтып беришти. Акыркы жолу 2016 жылы референдум өтүп, баш мыйзамга өзгөртүүлөр киргизилип, 2020 жылга чейин аны өзгөртүүгө мораторий киргизилген. Азыркы долбоор бир жумадан бери секциялык жана пленардык жыйында 90 жакын конституциялык кеңешменин мүчөлөрүнүн талкуусуна коюлду. Кеңешменин төрагасы дагы бир жумадан ашык убакытта долбоордун жыйынтыктоочу варианты даяр болот деп убада кылууда. Элиза Нурматова, Бексултан Курманбеков, Алатоо 24.